Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн, кызыктуу рубрикалар, жаңы күн, маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн, сиз күткөн коноктор, жаңы күн, түрдүү викториналар, жаңы күн, бул жаңы адамдар. Урматтуу угармандарыбыз, экинчи саатыбызга жаңы күнгө кош келиңиздер деп жалпыңыздарды тосуп алалы. Бүгүн 25-сентябрь экендигин эскертип айта кетебиз. Алеми конок бар деп жана сиздерге баса белгилеп кеткенбиз. Аныңызга карагандай ошол белгилеген сөздөрүбүз бекерге чыкпасын. Конокторубуз студиябызга келип турган маалы, биз сиздерге 88-1 жыштыгынан Таластан үн салабыз. 93-7 жыштыгы Нарын Чолпон ата, алеми 102-9 жыштыгы бул Бишкек каласы. Анан сырткары бизде YouTube'та Медиа Манас деген аталышта каналыбыз бар, Twitter'дебиз, Instagram'дабыз. Медиа Манас деген ат менен бизди тапсаңыздар жана учурда Facebook'тан ушул биздин болуп жаткан эфирибизди түптүз көрүүгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар экендигин баса белгилейли. Алеми эфирдин коноктору жөнүндө баягы кеп салардын алдында биз кино жаатындагы, кино индустриясындагы баягы жаш инсандардын жараткан улуу ийгиликтери жана ошол кадамдардын авторлору жөнүндө кеп кылабыз. Айбек Дайырбеков жана Толкун Дайырбекова бизде конокто. Кош келдиңиздер. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Саламатсыздарбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы, буюрса. Баягы биз Айбек Дайырбеков мырзаны көптөн бери көрө алекпиз, эфирге чакыра алекпиз деп келип отсак, анын өмүрлүк жубайы деле мен деле көрө элекмин ачык айтсам дейт. Бүгүнгө турушат. Биз ушул себептен биринчи эле сурообузду ошол белгилүү оончу композитор Болот Токтобаев агайыбыздын ыры менен узата алып атабыз. Кайда жүрдүң, кимдин колун кармадың, эмне мынча жалдыратып келем дедиң, алдадың деген суроо узаталы. Анысына карагандай тим жүргөн жок болушуңуз керек. Өзү негизи тим отурганда деле бир ойлонуп жаңы идеялардын үстүнөн түшүп жүргөн мырзасыз. Келиңиз, ошол кандай сапарлар болду, кандай кадамдар болду, кандай ачылыштар? Ошо жана айткандай жарым жылдан бери эфирге чыга элек экем, жарым жылдан бери биздин эфирге го 2 жылдан бери келе элексиз. Жазында келип кетпедиң бе? Жазында келип кеткен жокмун. Студияны ачылганына эле 2 жыл болбоду. Жок, ТВ студияга келип кеткен. Ошо жарым жылдан бери Казакстанда иштеп жүрдүм. Ал жерде 20 сериал тарттык. Ошол 30-жылдары репрессия учурунда атылып кеткен улуу инсандар жөнүндө кино тартылды экен. Бизде деле тартылды элек. Ал темага тиелекпиз. Ал чоң тема экен өзү. Мен дагы көп нерселерди билбей жүрүптүрмүн. Мисалы ошол күч эрткен улуу домбурачылар атылган экен. Ошол домбурачылар жөнүндө кино тартып келдик. Аты Күй Кумур деген кино. Күй өмүр э? Ошондой болуп калат. Күй өмүр болуп калат. Канча убактыңыздарды жумшадыңыздар, сарптадыңыздар? Негизи жалпы жолунан жарым жыл кетти. Анын ичинен сценарийге катышкан жокмун, даяр сценарий менен иштедим. 2 ай даярдык көрдүк, 2.5 ай тарттык. Анан учурда ушул монтажы менен үнүн жасап атышат. 2.5 айда 20 серияны тарттыңыздар? Ооба, ал жерде ар бир сериясы 40 мүнөттөн, күнүнө ушул 10 мүнөттүк материал тартып аттык. Позицияңызчы? Режиссерлукту аркаладыңызбы? Коюучу режиссер. Ал жерде жалпы жолунан эсептесем 7-чи проектим экен, 7 проект ошо коюучу башкы режиссер болуп эмгектенип келдим. Кудайдын улагы сүйүнсүн, албетте баягы өз жеринде эмгек жарата албай жаткан сиздей бир катарлаштардын жанында сиз алардан суурулуп чыгып чет жерде ушундай эмгек жаратып атканыңыз бизди дагы сүйүндүрөт. Баягы андан сырткары өзүңүздөрдүн жараткан эмгектериңиздердин баягы агымы кандай болуп атат? Чет жерлерде мына былтыр жаз дарагыры менен башталат деп ушул жазды дарагыры менен баштадык эле. Башка чет жерлерде да, чет тилдерге да которулуп, чет жерлерде да көрсөтүлүп жаткандыгы жөнүндө биздин кабарыбыз, маалыматыбыз бар. Ошол жөнүндө дагы саңыздар керек. Ушул саймедиреп берсеңиз. Жакында эле дүйнөлүк мактанып. Жок, мактана бер эле. Мактанчок ат. Мүмкүнчүлүк болуп турган кезинде мактангыла кыргыздар деп акындарыбыздын жазган ыры бар эмеспи? Дарагыры тасмабыз 6 октябрда бул Орто Азиядагы Кан деп коюшат, Пусан фестивалында. Түштүк Кореяда. Түштүк Кореяда, Пусан шаарында 6 октябрда эл аралык премьерасы болот. Андан тышкары дагы 8 октябрда анан 10 октябрда дагы негизи 3 жолу көрсөтүлөт. Ушул Түштүк Кореяда болгон туугандарыбыз болсо, жердештерибиз болсо, ошол премьерага мекендештерибизди чакырып коет элек. Келип кинону көрүп кетиңиздер. Ал жерде кыргызча көрсөтүлөт, англисче субтитрлар менен.
Бул негизи биз үчүн аябай чоң жетишкендик болуп отурат, себеп дегенде биз дара кырын фестивалдар үчүн деп тарткан эмеспиз, ошо элибиз үчүн, ошол элибизде калсын деп тарттык элек. Ошондуктан фестивалдарды күтпөй эле башындан бери эле айтып келатам, ошо 1 мартка деп премьерасын коюп прокат кылдык. 1 марттан баштап 31 майга чейин анан апрель айында ошо Москвага фестивалга чакырып калганда да сүйүнгөнбүз. Ал жерде А классында фестивалга чакырылганбыз. Ал жерден премьера кылганбыз. Анан болбой эле премьера болгонуна карабастан, себеп дегенде биздин кинонун ичинде россиялык та продюсерлер бар да. Кыргызстанда да көрсөтүлгөн, Россияда да көрсөтүлгөн премьера, бул дүйнөлүк премьера болуп эсептелинбейт. Себеп дегенде өз мекенинде көрсөтүлүп туруп, биз премьераңарды кылып берели деп Пусанга чакырышты. Болду, сүйүнүп отурабыз. Андан тышкары дагы бир чоң фестивалга чакырып алдык. Бирок аны азырынча договорубуз боюнча, келишимибиз боюнча жарыяла албайбыз. Ал дагы А классына фестивалга Кудай кааласа Пусандан кийин конкурс барабыз. Жок, көз тийип кетет. Негизи баягы бышкандан кийин айталы анда. Алдагы балким бир кыргыз элинде, кыргыз элинен бир четке, чет жерге бир жарыгын чачкан нур болот ошол. Алардын өзүн мындай эме өздөрү шарттары аябай мындай бекем экен, себеп дегенде фестивалга өткөндө айтышты, силер прокатыңарды токтоткула, башка бир дагы жерден көрсөтүлбөсүн дешти. Ошондуктан биз 31 майда прокатты токтоттууга туура келди. Казакстанда да прокатка чыкмакпыз, аякта да токтоттук. Бүгүнкү күндө ошол Кыргызстандагы эч бир кинотеатрда жок, мүмкүн азыр жок. Ошол Кудай буюрса кышында кайра баштайбыз. Биз эме прокатка жол ачып бергенден кийин ал жагын толкунда кенен айтып берсин. Бул учурда ошол кыргыз актерлор менен, Кыргызстандагы актерлор менен, Россиянын актерлор менен биргелешип, ошо Россияда дубляж болуп атат. Бир жума болду акыркы үндөрүн жаздырганыбызга. Толугу менен дубляж. А мисалы ошол жерде мындай атагы чыгып калганда, мисалы Бегим айдын ролун Евгения Отрадная деген ырчы бир чыкты эле катуу 5 жыл мурун. Анан бир кандай эле «Уходи! Дверь закрой!» деген ошол ырдаган ВГИКтин бүтүрүүчүсү экен. Ошол озвучка кылды. Биз үн коштогондо үнүн таппай себеп дегенде окшош үн болуш керек. Кыргызчага окшош үн болуш керек. Анан ырларга дагы окшош үн болуш керек. Анан тигил өзү дагы ырдап жүргөн актриса экен. Ошондуктан ошол кишиге токтолдук, кастинг жарыялап. Эсендин ролун грузин актеру дубляждап берди. Ошо Россияда иштейт экен, Москвада иштейт экен. Россияда грузин сами деген жигит экен. Базарбай болсо Анатолий Адали. Биздеги чоң орус драмадагы актер. Анан сырттары дагы чоң баягы биздин Болотен Тимишев агайыбыз. Обондуу жерлери кандай болуп калды ошондо? Ырлар ошол бойдон калды. Ырлар калды. Тийген жокпуз ырларды. Сөздөрүн түбүнө диалогдорду колдодук. Жок, ыр болуп атканда текст менен эле кетет. Субтитр болуп турат. Же баягы илгерки тасмаларда болуп Индия кинозу кетип атканда орусунан үстүнөн бир орус байкеш сүрөтү эле болуп мои глаза деп мүмкүн андайда калып коебуз. Жакшы, жакшы, жакшы жагыңыздар бар экен. Сиз кошумчалайсыз деп ойлойм калганын. Толкун азыркы учурда эч бир жерде кино көрсөтүлбөй элеби деп сурап атсаңыз мага кызыктуу жооп келип атат. Көп эле бизге дагы суроолор качан болот, каяктан көрсөк болот, көрбөй калдык элек деп, арманда калдык элек деген дагы баягы сунуштар бар. Анан айта кетейин деп атканым 6-8-10 октябрда Кореяга келип көрүп кетиңиздер. Ошол жакта кыргыз тилинде болот. Анан баягы эмнеден улам бул маалыматты дагы тааныштарыңар болсо, туугандарыңар болсо баягы бөлүшүп коюңуздарчы деп баягы Москвадан дагы показ болгондо алыскы Березка кинотеатрга койгонбуз да. Ал жакта баягы шаардын четиндеги кинотеатр экен. Ошого карабай ошол жактагы биздин мекендештерибиз 300 чукул адам келип билет сатып алып ошол жакта кинону көрүп кетишти эле. Анан ошондон кийин ойлонуп калдык, биздин баягы башка жакта жашап иштеп жаткан мекендештерибизге кызык болсо керек кыргыз киносун ошол өздөрүнүн иштеп аткан жеринде көрүш кыргыз тилинде. Ошондуктан баягы чоң мүмкүнчүлүк. Анан Айбек айтып өттү, баягы дубляж болуп атат. Буюрса баягы декабрь, январлар менен Кыргызстанда дагы кайрадан көрсөтүүгө даярдайбыз. Орусча дагы, анан кыргызча дагы баягы орусча көрөт элек десе, баягы Эсен менен Бегимай орусча сүйлөшөт эми дегендей. Эт
ты знаешь, Жылдызбек? Жана, азыр болсо, жакшы маалыматтарыңыздар бар экен, буюрса, атыңыздар биринчи чыккан деле жакшы чыккан, марага да жакшы жетет болуш керек деген ишенчтебиз. Эми Карек фестивалы Жылдызбек эмне? Биз угармандарга да бир кайрылуу алалы, 705-00-19 сандарына WhatsApp-тан билдирүү жөнөтүп суроо жазсаңыздар болот. Бизде конокто Айбек Дайырбеков жана Толкун Дайырбеков бар. Дарагыры тасмасынын режиссёру менен продюсери деп айтып коёюн, эгерде кандай деген бир суроолор сиздерде пайда болуп калган болсо, кызыктуу суроо узатыңыздар. Анан Кореяга билет утуп алыңыздар дейм. Кореяга эки кишилик чакырып бересиз, анан жол киресиң да өзүң билеттеп барып келесиң. Барып көрүп келесиң. Тура, беребиз чакырып эле. Фуршетмен баша беребиз. Ушунусу жакты. Анан 3 жылдан бери аракеттенип турмагыңда эле ушу каректи кылып келе жатасыз. Негизи Толкун Жылдызбек, Толкун айым кыйын айым. Ал сүйлөчөм Жылдызбек. Анан ушу биринчи баштаганда дагы, азыр баштаганда биз аябай кубанганбыз, анткени кичинекей балдарга негизинен мындай көңүл көп бурулбагандай сезилип кетет. Кичинекей балдарга көп китептер, ырлар жазылбагандай. Анан бул кино жаатына да аларды кенедейинен тааныштырыш жана алардын ошол өзүнүн эстетикалык тарбиялоо дагы бул өтө чоң иш. Сиз азыркы учурда бир чоң улуттун кичинекей балдарын тарбиялаганга дагы мүмкүнчүлүгүңүз жетип калыптыр, биз да муну кубануу менен айтысабыз. Анан ушул эки Карек фестивалы тууралуу айта кетсеңиз. Жакында ошол дедлайнга кинолорду кабыл алабыз деп атасыз. Карек фестивалына окуу болду жайында Көлдүн жээгинде. Кино дегенди кыйноо деп коесуздар го бир көз карашкан. Ошо кыйноону балдарга кичинекейинен эле тарттыра баштадыңыз. Ошол негизи эле бул баягы идея жаңы келгенде эле Айбек экөөбүз Алтынбек Аскарович Максутов агайыбыз ал кезде министр болуп турган кезде, анан кийин баштаганда эле ушу балдарга, кызыккан балдарга туура багыт берип койсок, кийин ошол бир 10-15 жылдан кийин ушу балдарыбыз мыкты кинолорду тартса деген ойдобуз да. Анан буюрса четинен баягы ойлорун баары ишке аша баштады. Анан баягы жаш кезинен кинону кыйноо экенин билгизип коелу дегенибиз баягы учурда мен кино тартат элем, же актер болот элем, же бир оператор болот элем деп ойлосо, ушу жанындагы достору, же үй бүлөсү, же ата энеси аны эмне кыласың, ал сага эмне кереги бар, анан кандай болот деп баягы көп маалыматы жок болгондуктан колдобойт, баш тартып коюшу мүмкүн да. Анан ошол боюнча ичиндеги баягы ою калып калат. Анан башка профессиянын ээси болот, бирок ичиндеги нерсеси баягы жата берет да, качан бышса анан кийин анан ойгонуп анан ошол учурда анан мен режиссер болот элем десе, караса уже жашы 30 тегереги болуп калат, өтүп кеткен болот э. Анан ошондуктан бул балдарга мүмкүнчүлүк түзүп атканыбыз ошо телефонго деле камерага деле ошол ойдо ичиндеги оюн киного айлантып тартса, анан бул балдар бизге жөнөтүп 15 октябрга чейин кабыл алып атабыз. Ошо тасмаларды karekfest@gmail.com дарегине. Анан баягы балдар өздөрүнө жооп алышат. Мен ушундан ары киночу болот экенмин, боло алат экенмин, же мага жакпай калды депчи. Анан сыймыктануу менен дагы бир жаңылык менен бөлүшүп атабыз. Бүгүнкү күнү ошо биринчи Карек кинофестивалынын жеңүүчүлөрү Бейшенариев атындагы университетте режиссурага тапшырып биринчи курста окуп атышыптыр. Анан Бакыт Карагулов агайыбыз куратор экен, анан быйыл эле кино тартып баштайт экенбиз деп кубануу менен бөлүшүп атышат. Анан бул дагы өздөрү аябай көздөрү күйүп, биз ушу өзүбүздүн каалаган нерсебизге тапшырдык, биз өзүбүзгө ишендик деп айтып атышса, анан ошо Карек кинофестиваль дагы түрткү болду. Биз баягы 50-50% болуп жүргөн учурда бул фестивалдан жеңип алышып, анан дагы бир баягы ишеним пайда болуп өздөрүнүн ата энесинен, туугандарынан, досторунан анан кийин уже өз каалаган ишибиз менен алек болуп атабыз деп кубанып жүрүшөт да. Анан эми балдардын дагы баягы тасмаларын көргөндө көп маалымат алат экенсиң, эмне жөнүндө ойлонуп атышат, кандай көйгөй болуп атат, кандай сүйүнүч болуп атат деп. Анан биринчи жылы 87 тасма түшсө, экинчи жылы 75 тасма түшкөн. Анан ар бир тасма өзүнүн баягы балдардын ички дүйнөсү менен бөлүшүп атат, анткени бул темасы дагы бул менин дүйнөм, тегерегинде эмне болуп атса ошону киного айландырып атышат. Анан бизге дагы кызык болуп атат, быйыл кандай кино түшөт. Анан жылдан жылга анимация көбөйүп атканы да бизди кубандырат. Балдар өздөрү эле баягы компьютердон же телефондон ар кандай анимация тартып, жөн эле мультфильм тартып койбосун, ошондо сюжети да бар, баягы ичинде сценарий дагы күчтүү деген мааниси да. Бул жерден сан жагынан уже жаш балдар чоңдордон ашып кетти да. Себеп дегенде бул СССР таркагандан бери Кыргызстанда мультфильмдердин саны бир бешке жетпейт. Негизи жаш чектөө канчадан башталат?
10 жаштан 17 жашка чейин. 17 жашка чейин. 18 толлик балдар да кыскасы. А биздин фестивалга мисалы жана айтам мультфильм, а жаш балдар тарткан мультфильмдер саны 8 мультфильм болуп кетти. Кыска мультфильмдер 3 мүнөттүк, 2 мүнөттүк, бирөөсү Торонтого катышып келди. Торонтого эл аралык фестивалга. Анан биз мисалы жаңы эле мактанып отурбайбыз, октябрда Пусанга барып премьера кылабыз деп. А биздин ошол биринчи фестивалдын жеңүүчүлөрү Пусанга барып кино тартып келген 2 бала. Бир жыл мурун элечи биз аякта көрөлөкпүз. Бүгүн эртең эле бизге виза келди. Мындай келди, алып кеткиле паспортуңарды деп. А биздин жеңүүчүлөрүбүз бир жыл мурун эле жайында лагерге барып, бир жума Пусанда жашап келишкен. Ошол жакта башка эл аралык баягы башка да өлкөлөрдөн келген балдар менен бирге кино тартып келишти эле. Кинонун казанында кайнап келгендеңиз. Шарттарын бир толугураак айта кетсеңиз, мисалы үчүн азыр биз баягы канча жаштан канча жашка чейин, кайсы мөөнөткө чейин эмнелерди кылыш керек? Биринчи жолу угуп калган кишилер баягы бир туман ойдо калбасын. Кинофестивалга катышуу үчүн 10 жаштан 17 жашка чейинки Кыргызстан жарандары башка чет өлкөдө жашап атса деле 10 мүнөткө чейинки кыска метраждуу тасма тартып 15 октябрга чейин karequest@gmail.com дарегине жөнөтүү керек. Тасма өзү темасы бул менин дүйнөм же мен жана табият деген эки теманы бирөөсүн тандаса болот. Анан өзү каалагандай тартса болот. Даректүү тасма тартабы, анимациялык тасма же көркөм тасма, ошол эле баягы ичинде комедия болобу, драма болобу, ужас болобу, боевик болобу, өздөрү бизге фантастикалар да келип түшкөн, романдар жөнүндө триллерлер да келип түшкөн, боевиктер да келип түшкөн. Анан былтыр тарыхый тасма да келип түшкөн. Үркүндү тартыштыр былтыр. Ош тараптан балдар театрализованный кылып кийимдерди аттар менен кийинишип үркүн жөнүндө да тарткан кинолор тоонун башына чыгышып баланын баягы дүйнө таанымы, көз карашы такыр башкача да. Биз мисалы жок кыла албаса кыла албайбыз деп дароо артка тартабыз. Алар кыла албайбыз деген түшүнүк жок, өзөрлөнүп кылышыбыз керек. Ошо катышкандын жакшы жагы кийин бул балдар режиссер болбосо дагы башка жака башка кесип тандап кете турган болсо дагы кинодо өзү уюштуруу иштери абдан көп да. Себептен команда топтош керек биринчиден. Өзүңдө идея бар болсо ошону тартам деп ошого умтулуп тегерегиңе өзүң менен өзүңө окшош балдарды чогултуп актерлорду таап, акча таап, каражат таап, компьютериң жок болсо кошунандыкын барып сурап келип же мектептен барып сүйлөшүп камера таап, камера жок болсо телефон алып таап. Бир Баткенден тарткан бир кыз бизге видеосун жөнөтүгөн, кантип тартканынчы мультфильмди айфонго тарттыр, телефон ана штативи жок, баклажканы кезип алып туруп, баклажканын үстүнө мындай телефон коюп отурганда кезип туруп ошо баклажканы ичине таш коюп, таш салып титиребеш үчүн үстүнө телефон коюп ошентип тарттыр. 7 мүнөттүк мультфильм тартыптыр пластилин менен. Ну балдардын бул өзөрлүгү да, бул ошентип балдар тарбияланат, ошентип максатына жетүүнү үйрөнүшөт да. Бул жакшы жагы ошондой. Биринчиден коммуникация болсо, экинчиден жанагы ишти аягына чыгара билүү да. Көбү биз дагы көп уктук, канча кино түшсө ошончодон дагы көп, эки эсе көп кинолор мындай баштап аягына чыкпай калган балдар бар экен да. Себеп дегенде баягы же убагына жетишпей калат, же бир аягына монтажга келет, бир нерсени түшүнбөй калат. Бул жерден бизде айта кетчү нерсе, баягы профессионалдык талап коюлбайт. Айтып атпаймынбы, телефонго дагы тартса болот, камерага тартса болот. Бүгүн кудайга шүгүр, ар бир эле ар бир экинчи телефон мындайча айтканда видео тартат да. Анан монтаждаганды билбейм десе ютубка кирсе каалагандай маалыматты таба алат да. Ал жерде окуу куралдар да бар. Бизде дагы план да бар, азыр ушул жаңы жылга чейин баягы мына учебный пособие деп коет эмеспи, окуу куралдарды видео кылып ошо сайтыбызга жүктөйбүз да, кантип жөнөкөй мультфильм тартса болот деп же кино тартса болот деп балдарга түшүнүктүү мындай жалпак тил менен мындай окуу куралдарын тартып чыгаралы деп атабыз. Доступный болот турбайбы, орусча айтмакчы. Тандалган тасмалардын аркасында канчадан мисалы үчүн топ болуп иштегендер да бар болуп атабы? Канчадан мисалы үчүн класс менен тарткан кинолор бар, мектеби менен бала, мектеби менен. Себеп дегенде мисалы былтыр Ботаник деген тасма жеңип алган, ал ошо ар кайсы өзүнүн короосунда окуган балдар менен тарткан окшойт. Достор ар кайсы мектепте окушат экен, ошонун баарын чогултуп мектебине барып директор менен сүйлөшүп уруксат алып, себеп дегенде класстан тарткан, коридордон тарткан, мектептин короосунан тартыптыр. Көп кинолор ушундай, бир 30%, 30-40% ушу мектептерден тартылган кинолор, калгандары талаада, көчөлөрдө, үйлөрүндө тартылган кинолор. Жакшы экен да, мындай киноларды көрүп атып өзүңүзгө дагы идеяларды аласыз. Ооба, биз эң биринчи фестивалда биринчи отбор кылабыз да. Отбор кылганда дагы өзүбүз кылбайбыз, ал жерге да режиссерлорду чакырабыз. Мисалы биринчисинде Данияр Абдыкеримов, Акжол Бекболотов, Айтыш фильмдин директору Курманжан Датхан, экинчи
операторы. Ошондой кишилер тамдашкан, ошо көрүп отуруп, көрүп бүткөндөн кийин Данияр чыгып таң калып атпай, мен өзүм бул жерде 3-4 приём үйрөнүп алдым. Себептен алардын мындай аң сезим таза да, алдарда шаблон жок, булар эчтерде окуган эмес, институттарда окуган эмес, институттарда шаблонго салып ташташат да. Мындай болуш керек деген. Трехактный структура болуш керек деп бөлүп-бөлүп, актер мындай ойнош керек деп бир шаблон менен. Ал тигилерде балдарды таза алар каалагандай тартат. Анан мындай тартынбай кенен тартышат да. Эң кыскасы канча эме болуптур хронометраж боюнча? Эң кыскасы 30-40 секундтук анимациялар бар болчу. Узуну 10 мүнөт э? Эң узундары 11 кино келген 15 мүнөт болуп калган, аны кыскарткыла деп кыскартып кайра беришкен. 10 мүнөт себеп дегенде ал жерде мисалы элестеткиле 70 кино түшсө, 70 кинонун баары жарым сааттан болуп болсо, анын баарын качан көрүп бүтөбүз? Анан негизи мындай кыска, негизи 10 мүнөт бул илгертен келаткан стандарт болуп калган. Пленка кезинде бир часть деп коет, бир часть бул 10 мүнөт болгондо 10 мүнөткө жетет ошол. Бабин ошондуктан биз 10 мүнөттө чек коюп алабыз. Анан жайкы мектебиңиздерде катышып туруп ошол жактан тарткандар да кайра алар күзгү таймашка бергенге мүмкүнчүлүктөр бар да э? Жаңы тартыш керек. Алар да тартып атышат жайында баягы окушту да. Анан кийин ал жактан баягы аябай көздөрү жанып бул башка чөйрө турбайбы деп анан быйыл болсо Болот Шамшеев агайыбыз келди, Акке менен чогуу бирге балдар менен чогуу көрүп анан мага да кызык болду. Баягы балдар отурат боз үйдүн ичинде акустика сонун. Анан баягы түндүктү жаап алып, балдардын баары жатып алып, жамбаштап жатып жаздыктарга анан Болот агайыбыз менен чогуу анан кинону көрүп атып таң калып атышат да анан бүткөндөн кийин ар кандай баягы күтүүсүз суроолор дагы муну кантип тарттыңыз, муну эмнеге койдуңуз деп суроолорду берип атат. Анан ошол жактан баягы Акке менен бюджетин дагы билдик дегендей ошондой эле жанагы бешикти кайдан алып келген, бугуну мүйзү, кай өрөндөрдү кандай тартышкан, балдар аябай кызыгып сурашты да. Анан Болот агайыбыз дагы бардыгына тең төкпөй чачпай балдарга түшүнүктүү тил менен айтып берди. Анан бул нерсе дагы баягы чоң түрткү болду окшойт. Болот агай айткандай, бардыгыңар эле режиссер болбойсуңар, бирок ушул жерде жүрүп атканыңар кийин эсте калат деп атат да. Анан сырткары дагы баягы көптөгөн киноолорду көрүп ал жакта жүрүп дагы 3 кино тартышты балдар. 25 бала жүрүп 3 кино тартып анан бирок ал кинолору фестивалге катышпайт. Ал как баягы окуу басмалар болуп атат окуу учурундагы. Андан сырткары азыр тартып атат. Үйрөнгөн нерселерин колдонуп анан азыр тасма тартып. Тыркысында да ал жерге ошондо адамдар менен өзүм да баарлашып, пикир алышыш, өзү эле андай кишилерди көрүп калыш өзү эле аябай мындай чоң тарыхый моменттер. 10 жашар бала үчүн элестеткиле Болот Шамшиев менен кезигишти, Садык Шернияз менен, Алтынбек Максутов менен, Эрнис Абдыжапаров менен, Темир Бирназаров агайыбыз быйыл барды. Анан былтыркысында да Садык Шернияз ушул Курманжанды көрсөтүп анан талкуулаганбыз да. Бүткөндөн кийин Садыкбек отуруп таң калып атпай премьера кылганда дейт чоң режиссерлор, киношниктер унчукпай отуруп алышкан дейт. Пикирлерин айтпайчы. А булар тим эле чукулап тил жерин эмне үчүн мындай кылып тарттыңар? Бул жерин анан бир бала суроо беретпай, эмне үчүн Курманжанды атканын колун жашырдыңар? Колун такыр көрсөтпөп турсуңар дейт. Ошого чейин байкашып кел да. Башкача көрсөтүп атайын эмес экен. Ошондой болуп калыптыр. Болуптур. Анан баягы эмнеге ат жабуулар мындай кылгансыңар, эмнеге тигиндей кылгансыңар деп көп нерсе сурап атты. Анан кээ бир учурларда баягы бирөөнүн эри кыргыз атынын эри эмес экен деп ошого чейин талдашат. Эми бала аябай зирек эмеспи? Алар ошо анан тиги Садыкбекке таң калгандай булар уялбайт, баягы эч кандай барьер жок, каалаган суроосун беришет. Ал туурабы, туура эмеспи, жакпаса жаккан жок деп бетине сурап жакса сонун экен деп кээ бир балдар келип теперь вы мой кумир деп айтышат. Теперь мой кумир. Эми мындан ары деп баягы демөөр болбосо иш дагы алдыга оңой менен жыла бербейт. Фестивалиңиздерди колдоо жагы, каражат жагы кай жактан дегендей? Фестивалдын биринчи фестивалды маданият, маалымат жана туризм министрлиги толук кандуу колдоп берген, приздерин алып ошол уюштуруу иштери менен. Экинчи фестивалды ошол маданият, маалымат жана туризм министрлиги, билим берүү жана илим министрлиги, департамент кинематографии, анан союз кинематографистов, Акыл Бирса академиясы, анан жеке киностудиялар колдоп өткөргөнбүз. Анан быйылкысында ошол Кристенсен фонд деген бир фонд дагы идеяларыңар сонун экен, ушу балдарга керектүү экен деп ал дагы бир аз бизге кол кабыш кылып атышат. Анан азыркы учурда баягы сүйлөшүүлөр жүрүп атат быйылкы фестивалдыкы. Учурдан пайдаланып айтып алчы.
Бұл бюджетте ақша азырақ болуынан, кішіне ақша тартыш болуынан, призлер есі бүгін күнінде алын әлі, осы призлер оғатқан оқырмандар, оқырмандар, көрермандар бар болса, приз алыш қойсан бар, приз әлі керек бізге. Қалғандары бүті өзі сілі қылып қойыз, приз алына керек. Баяғы меценанттық деген жақшы түшінік шықпады базыр, аңызға қарағандай бәлкім шықтаны ұшыл балдардың бір жүзіне күлкі, қуаныш тартула қызы келіп қалған бір ағалар өз бар болып қосы мүмкін белдіу бір мұрзалар қырғызды мұрзалар бәлкім олып қалған болса әлбетте сол жағынан жардан берзе мен ойлым бір чекиделе еш қылған емес болады әлі. Әлбетте бір кішінеке балаға қиялын атқарып беріш мен ойымша аябай чоң мындай сооп деп коет го кыргызчада айтмакчы ошондой болушу мүмкүн. Айта кетчү нерсе быйылкы фестивалда балдарды негизи жылда эле баягы мындай жана Айбек айтып өтпөдүбү экинчи турга өткөн балдарды жыйырмадай тасма өтөт буюрса ошо балдардын баягы жаратуучуларын чакырып анан эки күн бою фестивалда баягы программада катышат. Анан эки күндү булар Кыргыз фильм киностудиясына, Айтыш фильмге, анан баягы чоң режиссерлордон мастер класс алышат. Ошондой эле өздөрүнүн тасмаларын презентация кылышып, баягы чоң кинону презентация кылгандай эле тартуучу топ чогулуп баягы тааныштырып кино үйүнөн презентация кылышып тааныштырышат. Анан кийин быйыл Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата ошол үй музейине алып барып экскурсия кылабыз. Анан салтанаттуу сыйлык тапшыруу аземи Манас кинотеатрынын чоң залында өтөт. Анан кызыл килемден өтүп чоң кино ишмерлери менен бирге дегендей. Анан ошо кызыктуу программа даярдап атабыз. Анан балдарды ошол аймактардын баардыгына тең тийиштүү фестиваль баардык балдар катышса болот. Ошо аймак кайсы аймактан катышса дагы жол киресин уюштуруп ошол бул жака алып келип өзүбүз каржылайбыз да. Анан тамак ашын берип ошол автобус менен уюштуруп балдарды эки күн бою баягы майрам тартуулаганга даярданып аракет кылып атабыз. Эгерде чын эле мындай жакшы идея болуп кетти, эгерде жардам беребиз же болбосо биз да колдойбуз дегендер болсо дагы бир жолу чакырык сала кетели. Жана сиздин телефон электрондук дарегиңизди дагы бир жолу айтып койсоңуз. karekfest@gmail.com унутуп коюшту, интернетке кирип эле кинофестиваль Карек деп жазышса чыгат, даректерибиз бүт баары бар. Анан ачык эле айта кетчү, бул баягы приздер болгондо бизге белгилүү эле болуп калган эки жыл бою баягы буну дагы негизи бул фестивалдын баягы проектиси долбоору жарым жыл жазылган. Бул балдарды колгонсон кылдат мамиле кылыш керек болду, адилеттүү болуш керек болду. Анан ар бир нерсени баягы көпкө чейин ойлонуп талкуулап талашып атып анан чечилген нерселер. Анан жылда балдарга фотоаппарат видео тарта турган анан ноутбук планшет берилет. Анткени баягы балдар уткан соң ошону ошол ишти дагы улантам десе колунда куралы болот да. Анан фотоаппарат ошол мыкты тасмаларга берилет, анан мыкты режиссерго берилет, мыкты операторго берилет. А ноутбук болсо мыкты сценаристке, монтажерго, анан анимация жасаган балага берилет да. Баягы ойлонуп ошол анимация кылам десе баягы ата энесинин компьютерин талашпай өзүнүн компьютери менен сценарий жазам десе өзүнүкү болот мисалы да. Монтаждайм десе деле телефонго монтаждабай уже компьютер болот да. Анан мыкты актер актриса анан атайын калыс тартуунун атайын сыйлыгына жылда биз планшет берип жүрөбүз. Анан сырткары баягы экинчи турга өткөн баардык катышуучуларга номинанттардын баардыгына тең баягы китептерди тартуулап же башка баягы орусча айтканда поощрительный приз кызыктыруучу байгелер берилет. Анан биз аябай сыймыктанып айтып аткан дагы бир нерсебиз бар. Жеңүүчүлөрдүн дипломдоруна эки министерствонун колу коюлат. Эки министрдин колу коюлат. Эки министрдин колу анан эки министерствонун печати менен дипломдорду алышат. Албетте бул дагы кийин келечегине керек болот да. Убактыбыз дагы тарып баратат. Жана мен айтайын дегеним Гүлбар эже айтып калат, жакшы кинону мындай үч мүнөттө эле көрүп койсоң болот дейт башында. Кандай кино болот, эмне болот дегенде мен аябай таң калгам. Былтыр дал эле ошондой болгон. Былтыр жюриге Гүлбар эже да кирген, Мукталы Абдыбекович да кирген. Экөө кирип кинолор көргөндөн экөө таң калып чыкты да. Карачы, могу балдар үч мүнөттө чоң кээ бир режиссерлор бир жарым саатта бере албаган идеяны бере салыштыр деп таң калып чыккан да. Анан сиздердин ушул эмгектериңиздер дагы сиздин ошол дара кыры дагы бул кандайдыр бир кыргыз киносун бир жогорку бир дагы бир баскычка койгондой болуп калды да. Бир мындай бир
планканы коюп койдуңуз. Эми мындан ары дагы тарткыла депчи, анткени акыркы жаңы кинолорду көрүп алып, чын эле биз да сүйүнүп атабыз да, мындай анын ичинде жөн эле мындай эме эмес, идея да бар, юмор да бар, мындай чыныгы толук кандуу көргүбүз келген, мындай көрөрмандардын да көргүсү келген тасмалар сыяктуу болуп атат да, негизи табитин туткан тапкан. Анан эми алдыда дагы мисалы үчүн өзүңүз айтып калдыңыз эле өткөн бир интервьюбузда, биз чака сыртка барып келип анан мекенибизде бул кинону тарттык деп, эми барып 20 серия тартып келиптирсиз, эми кандай тарткан жатасыз? Эмнелер кытты кылып атат? Кайсы тематиканы кармайын деп атасыз? Көптөн бери жазып койгон сценарийим бар эле, 3 жыл мурда тартайын деп акча табылбай тарта албай калганбыз. Эми кудай буюрса быйыл колдоп берип атышат, 25% таптык каржылоону. Бүгүнкү күндө ошол өзүмдүн балалыгым жөнүндө, кичинекей балдар жөнүндө кино тартмакпыз. Жанры драма, мелодрама кандай, мындай турмуштук кино да, өзүбүз жөнүндө баягы бала кезибизде баарыбыз эле ойноп жүрүп, уй кайтарып жүрүп чоңойбодукпу? Ошо балалык жөнүндө кино. Эрмен жыты деген долбоор. Атына коюп койдуңуздар э? Атты рабочий атын көптөн бери таппай жүрүп, атын Актанбайке коюп берди. Жакшы экен, эрмен жыты деген э? Эрмен жыты запах полыни деп, анан буюрса ошол проект жакынкы баягы пландарда алдыда турат. Анан баягы айта кетчү нерсе, ошо балдар жөнүндө дагы баягы кызыктуу кино болот деп ишенебиз. Анан ошо айылдын турмушу, ошол эле ичинде дагы баягы көөртүп жабыртпастан ошо болгондой, бирок ошол Айбектин өзүнүн баягы жаш кези болгондуктан бир аз азыркы планшет телефондорсуз, бирок мурунку жаш балдардын баягы жашоо. Айбек Дайырбековдун бала чагын ким ойногон калды ошондо? Кастинг башталды. Менин балалыгым тууралуу десеңиз, мындай ойлонуп кеттик да, балалыгыңыз жакшы өттү. Ал жер эми жалгыз эле менин эмес, ошол ошол поколение. Кинонун негизи каарманы бир киши эмес, үч бала, үч дос жөнүндө. Анан эми ошондо мындай Советтер Союзу тарагандан кийинки учур болуп калабы, же ошол кездеги балалык тууралуу болду? Бир убакытка деле байланбайбыз. Байланбайсыз да. Ал кандай десем, мындай түбөлүктүү эле кино болот го дейми, ошо кандай десем, адамдык сапаттар, касиеттер өзгөрбөйт да, могул дара кырында эле көргөндөр көп айтты, мындай тарыхый стилистикада тартылганы менен бүгүнкү эле проблемалар турбайбы? Анын ичинен качып кеткен президенттерибизди көрдүк, азыркы бизнесмен жетекчилерди көрдүк деген кишилер көп болду. Ал мисалы кандай десем, көрө албастык кыргызда ата бабадан бери келе атат. Ошондой эле сүйүү дагы, достук дагы, баягы жакшылык, жамандык баары эле адамдык касиеттер өзгөргөн жок, баалуулуктар өзгөргөн жок, ошол бойдон калды. Малыбыз чөп жеп атат. Эми бир философтун айтканы барго, адамдар мындай турмуш өзгөрдү деп айтышат, турмуш өзгөрбөйт, мындай адамдар эле өзгөрөт дегендейчи. Убакыт өтүп атабы же адам өтүп атабы? Ошого кайра келип такалдап окшойт. Негизи ошо көптөн бери кыялданып жүрөм, бир балдарга жомок тартсамбы деп. Жакшы болмок. Жакшы бир ылайыктуу жомок таппай жүрөм. Мындай белгилүү мисалы эр төстүктөр алар өтө эле мындай чоң бюджетти талап кылып атат, ошондуктан мындай кайра эле ошол мындай бүгүнкү күндө актуалдуу кыргыз эл жомогу, өзүбүздү өзүбүз тааный ала турган, бүгүнкү балдарга окшош бир окуя боло турган болсо, бүгүнкү ошол мындай бир аябай чын дилимден иштейт элем ошондой кинону, ошондой жомокту. Жомок дегенде бизде могул фестиваль дагы эмне үчүн фестиваль баштадык? Бизде мыйзамда негизи жазылган балдарга арналган кинолор, балдардын проектлери биринчи кезекте колдонулсун депчи. Ошол мыйзам мисалы бүгүнкү күндө иштебей жүрөт. Союз учурунда бир дагы фильм жетем тартылган эмес, бир дагы жомок тартылган эмес, канчалык мактансак дагы бир дагы толук метраждуу мультфильм тартылган эмес. Ал акыркы жылдары мисалы Аку толук метраждуу мультфильм тартылды, Айыл Кэмп деген балдарга арналган фильм тартылды. Андан тышкары Сүйүнөт Кейф мисалы жакында чыккан турат, JTX деген балдарга арналган фантастикалык тасма тартылды, бирөөсүнө дагы өкмөт колдоо көрсөткөн жок. Анан быйыл дагы биз маданият министрлигинин бюджетине кирбей калыптырбыз, быйыл дагы ошо эмне үчүн сыйлыктарыбызды жок отурабыз, колдоо жетпей калып атат да, балдарга көңүл бурулбай калат. Бул чоң маселе да, бул жерде жок, бул трагедия. Мындай карап мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өкмөткө рахмат айтып кетебиз. Анткени деген балдар биздин келечегибиз деп коебуз, бирок ошол келечекти тарбиялоодо дагы кысып коебуз. Бул трагедия Жылдызбек, улуттук кинолагерди да эмне үчүн уюштуруп калдык, кинону да эмне үчүн уюштуруп калдык? Мен өзүм бала кезден бери кыялданчумун, ошо кино тартам, мультфильм тартам деп кыялданчумун. Анан
балдар кино тартканга бизде шарт жок да, мүмкүнчүлүк да жок. Бизде киноклубтар жок, кино мектептер жок. Институтубуз бар. Эми ал жерде дагы мындай Голливудка тең келе тургандай деңгээл эмес да, ачык айтканда. Анан эми бул кинодо гана эмес, башка баардык кесиптерде бизде профориентация өтө начар да, ачык айтканда. Анан жашырганда эмне, баарыңар эле билесиңер, эмне үчүн бизде институттарды, университеттерди бүтүрүп алып, 2-3 кызыл диплом менен базарда соода кылып жүрүшөт. Бул профориентациянын жоктугу да. Ошондуктан мен өзүм өзү реализация боло албаган адамдар көп турат. Мисалы айталы, убагында Walt Disney, Стивен Спилберг, булар 20 жашында толук метраждуу кино тарткан кишилер. Биздин өз үстүнө эле Төлөмөшөкеев атабыз 26 жашында тарткан биринчи тасмасын. Мисалы караш-карашты көрбөсүздөр да барыбызда. Сөтбек Жумадалов ошол жерде ролду жараткан кезинде 37 эле жашта экен. Кыргыздын байын ойногон кезде. А бүгүнкүндө мен дара кырын тартсам, эмки жылы 40 чыгам, ошо эмне жаш туруп тарыхый тасма тартыпсың деп ойлоной, мен айттым ошол жерде. Төлөмөшөкеев, Геннадий Базаров агаларыбыз, өз үстүнө эле кесиптеш агаларыбыз 20 жашында тарткан кинолору бар, толук метраждуу. Мен 40 чыгайын деп калганда тартып атам, мен жашым. Бакайдын жайытын сценарий биздин Кадыркул Өмүркулов агайыбыздын студент кезинде студенттик дипломдук ишинин сценарий болгон да. А өзү учурда биз тарталы десек, бизге мындай бизде азыр бир бөлмөгө 10 күн камазада Бакайдын жайытын сценарийин жаза албасак керек. Анан ошондуктан биз жаштарга ошо эртерээк кесипке келсин, эртерээк багыт көрсөтөлү деген эле максат болчу. Кошуп кетейинчи, анан жанагы айтып аткан нерсечи баягы анан дагы баягы статистика боюнча ар бир экинчи айым актриса болгусу келет экен да, жаш кезиненчи. Анан кийин чоңойгондо анан мен сонун ойномокмун, анткени баягы Айбек экөөбүз жак бияқта жүрсөк эле, мени деле чакырып койчу, киного түшөт элем, бекер эле тартылып берем деген аябай көп. Жашка чыгып ойлошуп ошол эметишет, мындай көксө калып калат да. Болбосо жаш кезиңде кылып көр, болбосо ошол бойдон унут да, башка кесип өзүң кесиңди, өзүңдүн жолуңду таап ал да. Анан ошондон улам баягы фестивалга катыша турган жаш жеткинчек кыздар деле ошол өздөрү ич ара уюшулуп өзүн баягы тартылып көрүп анан мой мен тартылгам, мага жакты десе ошол кесипти аркалап кетсе, элестетиңиз 10 жаштан баштап эле баягы бир кесип тандап ал, анан баягы окуусун бүткөндө 5 жылдык стажы бар болуп калат, ошол чөйрөдө жүрө берсечи. А же болбосо баягы көксөөсү жок, кийин уже мен ой мен тартылгам, мага жаккан жок деп мисалы мен эми доктур болом да, тандай алат да өзүнө баягы ички нерсесин канааттанат да. Ошон үчүн дагы биз баягы анан кино чөйрөсүндө баягы бирден бир бул профессия экен. Кино тартуу учурунда баардык профессиянын баары тең ичинде бар да. Гримери да бар, костюмери бар, юристи бар, бухгалтери бар, маркетинг уюштуруучусу бар, суфлёру бар, ал жакта жазуучусу да бар, жазуучусу да бар. Анан баягы негизги профессиялардан башка дагы баардык профессияны камтыган баягы кино тартуу уюштуруулук маселе. Режиссер, оператор, монтажердун сырткары дагы баардыгы кийлигиши атпайбы? Бул мындай жаратуучулук болот атпайбы, Жылдызбек? Мындай ар бир адамдын кичинекей баланын ичинде бир кандайдыр бир талант бар да, бир нерсени жаратуу, бир нерсени көрө билүү дегендей. Убакыт өтө атабы же Жылдызбек экөөбүз өтө атабызбы? 8 эле мүнөтүбүз калыптыр. Сиздерки 8 мүнөт. Эмне эмне жөнө сүйлөшөсүз? Баарын айтып койду. Эркин микрофон берели, балким дагы ичиңиздерде калып калган учурдан пайдаланып бир айтып алайынбы? Айта алыңыз. Жарым жылдан бери эфирге келдим. Өзүбүз эле жөнүндө сүйлөшө бербей, ошол өткөндө Жылдызбек менен премьерада чогуу отурдук. Ошо Көк Бөрү деген тасма чыкты. Эртең келишет буюрса жаратуучулар. Эртең келе, ошол алар келгенче мен реклама кылып кетейин. Бул Кыргызстанда өзү бул ошол Көк Бөрү, Саякбай, Дара Кыры, Курманжан датка сыяктуу кинолор чанда тартыла бербейт. Көп тартыла бербейт, чанда тартылат. Бир жылда бир, эки кино чыкса чыгат, чыкпаса жок. А мындан 5-10 жыл мурун такыр тартылчу эмес. Ушундай кинолор чыкканда айланайын, ошо эл журтум келип колдоп, кинотеатрдан келип көрүп кетсеңиздер, көп жазышат интернетке. Дара Кырында эмгиче сурагандар бар, интернетке качан чыгарасыңар? А эмне басып жатып бересиңер, көрсөтпөйсүңөрбү элге деп? Эмнеге тарттыңар деп маез кылгандар да бар да. Анан туура түшүнгүлө, ал убакыт сааты келгенде чыгат, бирок азыр эмес. Такырда чыкпай калышы да мүмкүн интернетке. Дагы фестивальный судьба деп коет, жаңы башталып атат Дара Кырыныкы. Көк Бөрү премьера болгонуна бир жума болду. Ушу Көк Бөрүгө кинотеатрга барып колдоп берсеңиздер, бул муну чет өлкөдөн келип тартып атышкан жокмун. Биздин балдар тартты, ошо кыргыз балдар тартты, өз акчасына тартты. Булар дагы мындай бекер жаткан балдар эмес, өзлөрүн квартирасын, үйүн кредитке коюп, банкка залогко коюп, кредит алып тартып атышат. Биз да ошентип тартканбыз. Бүгүнкү күндө
дагы эле кредиттен чыгабыз. Бул теманы жакшы билгендиктен, албалдарды жакшы таанагандыктан айтып атам. Кухнясын билесиз да. Барып көрүңүздөр. Өкүнбөйсүздөр. Эркек инилериңер бар болсо, уулдарыңар бар болсо, ошолорду алып барып көрсөткүлө. Себеп деген ошол балдарга жага турган тасма да, мына бекем тасма. Жок, тарбиялык мааниси да аябай терең. Жаш чыгып, көрүп, каткырып, бир жерден ошо борум ооруганча күлдүм аябай. Ошолдордон балдар мыкты аткарышыптыр. Назымбай экебиз мыкты аткарыптыр. Эмил мыкты аткарыптыр. Дагы кимдер бар эле? А, Марат мыкты аткарыптыр. Марат Амираев абдан образ. Мараттын ушундай ойногон кинолорун көрө элек элем, бул жерде жакшы ачып бериптир. Сонтос Мултыр Байыровтун Байыровта жакшы ачып берип тур. Ушундай мындай эпизодто ойногондор да мыкты ойношуптур да. Анан мага жакканы ошол трюктарды укмуш тартышыптыр. Анан деталдар да аябай жакшы. Аябай сонтос. Анан эми кыздарга жакпай калышы мүмкүн себеп. Жок, жакты. Мен көчө көрүп келдим, бышылдап ыйлап көрүп келдим. Кыздар силер дагы көрөсүңөр. Силер жигиттериңер болочок келечекте күйөөңөр ушундай болсун десеңер ошо барып көргүлө, ошол жерден көрөсүңөр мыкты жигиттерди. Сиздердин тасманы дагы биз ачылыштан сырткары дагы бир мен үч башка досторум менен үч башка жолу кирип көрүп чыктык. Мен да төрт жолу кирип чыктым. Төрт жолу көргөндөн кийин жети жолу көргөндөр бар экен. Эмне бир жолу көрүптүрсүн ачылышында, эмне себептен кайра эле биз менен кирип көрүп атасың дейт. Бирок баягы бирөөнү, бирок үчөөнү үч башка кинотеатрдан көрүп көрдүм атайын. Үндөрдү салыштыруу максатында. Биринчи ачылыштагы берген таасир баары бир баягы биринчи көргөнгө же чындап эле ошол кинотеатрдын Dolby Digital Surround деп коет го баягы үн берүү эмеси аябай мыктыбы билбейм. Мисалы кээ бир кинотеатрларда мен канаттан албай калдым да мындай. Бирок ар бир кирген сайын ар башкача таасир, биринчиде көрө албай калган детальдар кайра экинчисинде көрөсүн. Экинчиде көрүп чыккан учурларым болду да. Анан сизге айтайын дегеним ошо өзүңүз көргөн сайын баягы дүйнө жана согуш дегенди 20 жолу колго көчүрүп жазган экен го Лев Николаевич Толстой. Аңызга карагандай сиз өзүңүз ар көргөн сайын бир могу жерин оңдосом болмок экен дегендей бир ойлор пайда болгон жокпу? Андай жерлер бар, бирок биз негизи жарым жыл тазаладык да. Кайра кайра көрүп, Бишкектен кайра кайра көрдүк. Бишкектен монтаж бүткөндөн кийин Москвага барып, Кончаловскийдин монтажёру экен Ольга Гриншпун деген, ал көргөндөн кийин мен киноңорду оңдоп берейин, жакшы тартылыптыр, жана переходтору начараак болуп калыптыр дегенден аяктар аякта да ал киши менен да отурдук. Анан бүткөндөн кийин үнүн Бишкектен жаздык, Бишкектен бүткөндөн кийин аны үнүн Москвага барып Сталинградда жасаган балдар менен аяктан кайра жасадык үнүн. Анан баары бүткөндөн кийин ушу жарым жыл постпродакшнда отурдук. Бүткөндөн кийин баягы көрүп отурганда өзүм бир таң калам, могу кинону мен таптым. Анан Бишкекке келип премьера кылдык. Премьерада сен айткандай Dolby залдан көрдүк да. Анан премьерадан кийинки эле башталганда эле кичинекей залдарда көрсө Dolby звук жок, Dolby үн жок, анан биздики Dolbyге жазылган үн тияктан акырын чыгып калып атты да, кээ бир үндөр жок болуп кетип, кээ бир дыбыштар угулбай. Анан ушул эки гана залдан жакшы үн менен биз жазган үн менен коюлду. Бул Манас кинотеатрынын чоң залында алган жокмун мен. Анан Азия молдон. Калган залдардын баарында кичинекей залда жанагы биздин Dolbyге ылайыкташтырып жазылган үнүбүз кысылып туруп баягы эки стерео колонка менен чыкканда такыр эле начар чыгып калып атты. Бул биздин күнөөбүз болуп калды. Себеп дегенде биз жана чоң Dolby залдарга коюш үчүн кинотеатрлардан жарым жыл мурда кезекке туруп очередь алып сүйлөшүп ар бир кинотеатрдын тилин табып коюш керек экен да. Биз болсо баягы кыргызча алар жакта да ошондой бар. Ошондой экен. Анан ошондуктан биз азыр начар үн менен көрүп калгандар же көрө электер болсо ушул кышында декабрда же январда кайра прокатка чыгабыз. Ошондо ар уже Dolby залдарга чыга турган болуп атабыз, кудай буюрса. Анда өзүбүз сүйлөшпөй ушул Меломан деген СНГ боюнча иштеген чоң дистрибьюторлук компания бар, Казакстан менен чогуу чыкканда биз мындай тилибиз жетпесе да аяктан өйдө жактан түшүртүп алар ошо Dolby залга кое отургандай кылган анчат. Орусчасы да кыргызчасы дагы бүт Dolby залдарга чыгат. Анан эми Dolby залдан тышкарыда кичинекей залдарга коюла тургандарды биз атайын ошо кичинекей залга кылайык деп кайра үндөрдү стереого түшүргөн атабыз. Эми кышында чыкканда үндөрү такыр башкача болот. Жана кошумча айтып кетейин, тиги биз тиги тасманы аябай сапаттуу кылып атабыз, үнүн деген тиякта Синелабтан Москвадан жаздырып атабыз деп аябай мактанып сүйүнүп жүрдүк элек. Анан Москвадагылар деле
баягы алардын оюна да келбептир биздин кинотеатрларда стерео үн менен кинону коюлат депчи. Алар деген андай башка жактарда андай жок. Башкада бир да зал жок экен. Бир да зал стерео. Бүт залдар Dolby экен, алар өзлөрү көрүнүп жүргөндөй болуп жазып, күнөлүк деңгээлде жазып салып, биздин кичинекей залдарга киргенде эки колонка менен кысылып деп чыгып калат. Күндөрүбүз жоголуп кеткен ошондон анан дагы ошол көрүүчүлөрүбүз сиз айткандай толук кандуу баягы мол кумганбай калган ошон биз аябай ошол учурда аябай кыжалат болуп жүргөн кездерибиз баягы анан Москвага кайра айрылсак таң калып атышпайбы силерде бүт бар эле долби кантип силерде ошо серио залдар бар дечи тарыхый залдар тарыхый дедиңиз анан кийин эми ал чындап келгенде кыргыз кинолорунун залдары деп коебуз да биз мындай жалпак тил менен сүйлөшкөндөчү анан кийин буюрса анан Жылдызбек айткандай премьерадан баягы толук кандуу долби үн менен угуп анан кийин биз дагы жана Москвага барганда да Березкадан чоң залдан аябай сапаттуу үнү дагы экранда сапаттуу болду. Ошол жактан чындап келсем мен кинону дара кырын толук кандуу ошо Москвадан көрүп келдим да кинотеатрды. Окумуңуз ошо жактан канды. Окум ошо жактан канды. Айбек болсо жана Синелабдагы чоң залдан кинону бүтүп кабыл алып аткан учурда баягы толук кандуу үндү үндөштүрүүсү менен бардык баягы баягы жакшы нерсеси менен ошол Синелабдын эң крутой залынан көрүп анан баягы сүйүнүп атканбыз. Эми профессионалдуу адамдар да мен мындай кичинекей залындан деле көрүп Жылдызбек мага баары жакты мындай обычный кишилерге дегендей баары эле жакшы эле просто дагы баягы эмоциянын толук кандуу чыгышы болуп аткан да. Биз кабардын саатын ырдабай эле анда ошо да сиздерге келип баягы маек куруп узун элдин учуна кыска элдин кыйырына жеткидей деңгээлде ушул кино жаатындагы ар бир кадамдарыңыздар менен терең тыгыз бөлүшүп кеткениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин эшигибиз ар дайым ачык, баягы жакшы кабарларды бөлүшкөн сайын көбөйөт дейт. Кабарыңыздар болсо эле келиңиздер, биз сиздерди ар дайым тосуп алабыз, күтүп алабыз. Рахмат, келип чоң рахмат сиздерге. Чоң рахмат, кунугу эфир. Дагы бирсе дагы келебиз, дагы бир жакшы жагылык болгон турат окшойт. Бүгүн кинорежиссер Айбек Дайырбеков жана продюсер Толкун Дайырбекова болду. Ардактуу кадырлуу радио көрөрмандар жана көрүүчүлөр, бизди уккан ушул уктуруубузду бир аздан соң сиздер YouTube каналыбызда жана Facebook-тагы каналыбызда дагы көрөсүздөр. Ошондой эле Медиа Манас Чекит KG сайтыбыздан дагы жаңылыгын окуп, көрүп, укканга мүмкүнчүлүгүңүздөрдү ала аласыздар. Ал эми биз Жылдызбек экөөбүз эртеңке чейин куш айтышабыз. Эртең буюрса аманчылыкта жолугушалы. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз дагы бир жолу.